Узала. 10 облустан номуз пайда экен. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, катталуучулар, колдоочулар, амансыздарбы? Мынакей, бүгүн Жалал Абад базар коргон жоон жергесинен, ушул сиздер көрүп турган жерде жоон жолку, мына көрктүү, белдүү ат сатууга чыгып атат, туугандар. Жеңил курч экен өзү дагы. Азыр бир четте маалыматын алып беребиз. Маалымат алганча каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай жеңил, жоон, белдүү ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз, туугандар. Мынакей, сусак белдүү, курсак баштуу деп коет. Анда эмесе, Бактыяр аке, мага жакыныраак келип, аке, экөөбүз аттын маалыматын бир четтен баштай берсек, аке. Ат эми жаш ат. Жашынан баштайлычы, аке. Жашы 2 ай болду. Бою 1,60. 1,60 плюс болушу мүмкүн. 1,60 деп кое берели. 60ка тартып ала берсин. Жоон жолку, улагы жакшы. Дениясы тулпар урук. Тулпар уруктанбы, аке, а? Таза карабайыр. Өзүбүздүн кыргыз жылкыдан, а? Кыргыз жылкы. Уругу жакшы, дениясы. Тулпардан. Улагы эми бир үч төрт улак чабылган, улагы дагы жакшы. Салынган, а? Салынган. Биринчи чабылганда эле, биринчи улакта эле 2000 сом бир эчкиге таштаган. Ушул ат, а? Ушулар дегенде эле эми чоң неме, пресс жыйынга салынбады, өзүнүн райондогу улактарга. Улагы жакшы да эми, жоон жолку, кара. Ооба, ушундай. Ден соолугу жакшы, төрт таза таза. Өзү дагы шамдагай экен, аке, а? Кандай жеңил, кайманбайт, каккан силккен жериңе жетип барат, кудай кааласа. Жакшы ат, жакшы. Жетилеп караганы, кыял жоруктары жоош, а? Жоош. Жаш бала карай берет, аке, а? Жаш бала карай берет. Азыркы учурда курукта элеби, аке, бул? Курукта турат. Басып эле турат да же улак булакка салыш керек болсо? Салып көрө берсин. Салып Басып көрсө эле боло берет, а? турат. Басып эле турат, а? Бир жума болду ат туруп калганына. Көлгө кеттим эле, ошо көлдөн келгиче үйдө туруп калды. Жеши күчтүү деген, ошого шарт ичи башы чийип кетти. Болсоң минилип эле бастырылып турат. Ооба. Курсагы өзү, курсактуу ат күчтүү болот да экен, ажы. Курсак болот. Тизгини немеси ям, тизгини только. Тизгини жакшы. Оозу элпек. Жан оозунда дең, аке. Жан оозунда. Жакшы. Такага кандай, аке? Такага деле жоош. Арканкы такалары түшүп калыптыр. Такага деле жоош. Жоош ат. Мындай неме жок, ал эме өнөрлөр жок. Мындай Иштеп, жооштук турган. жактарында неме Айып. Жок экен да? Вообще. Айгыр пайгырда жүргөнбү, Айгырда аке? жүргөн эмес, жок. Айгырда жүргөн эмес, а? Эми коюп көрүш керек. Ооба. Айгырга жарайт. Кудай кааласа. Ата теги жарап келген, жарайт бул. Жакшы, мынакей. Укам, атты жакыныраак алып келди, токтотсоң, мен атты жакындан, каш кабагын, көкүрөк башын жакындан жакшы кылып тартып көрсөтөйүн. Аттын көкүрөктөрү. Опа. Аяктары. Мына ушул атты бүгүн тарттык, туугандар. Эгер ат жаккан болсо, ээсинин номери экранда болот. Ээсине чалып, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Кудай кааласа, улагына жооп, аке, а? Улагына жооп. Мындай. Алды бийик ат экен. Мында немелер жок экен, урунган сурунган жерлери төрт казык таза. Ден соолук, жеп ичиши зор. Окей. Аттын характери дагы күчтүү экен. Ака, мунун баасы канча болот эми? Баасы 350 000 деп. Баасы 350 000 сом, туугандар. Кудай кааласа, улагы тамай экен. Эгер ат жаккан болсо, эси менен дагы соодалашып, жакшылап түшүрүп акамы. Улакка чабып көрүп алам десең, кайда улак болсо, апарып чабып көрүп. Кызыккан адам болсо, а? Кызыккан адам болсо. Болду, мынакей. Кызыккан адам келип, эгер улак болсо, алып барып салып көрүп алсаңар дагы болот экен. Кудай кааласа, улагы ишеничтүү. Майли, ака, базарыңыз берсин, маалымат толук эле болду окшойт, ака, а? Маалымат толук эле болду, эми жетишпей калгандарын чалып. Чалса айтып бересиз, ака, а? Берем да. Болду. Окей. Ошондон сүйтүп койбодум, сүйтүп эле.